Which word is a synonym for tired? The right answer is exhausted. Саламатсыздарбы! Сиздер менен мен, Рахат, англис тили мугалими, педагог, филолог, 7 жылдык тажрыйбалуу адис катары. Эми YouTube каналыма ар аптанын жума күндөрү акысыз антоним жана синоним сабактары жүктөлүп турат. Демек, сиздер менен биз ар бир сөздүн дагы кандай антоним же синоним варианты бар үйрөнөбүз жана алдыда сүйлөмдөр менен бышыктайбыз. Демек, бүгүн биз сиздер менен бирге tired, чарчоо деген сөздүн синоними кантип айтылат да, мына ошону үйрөндүк. Эми келгиле, азыр сүйлөмдөр менен практика кылабыз. The children ran round and around the playground until they were exhausted. Балдар аянтчада чарчаганга чейин айланып айланып чуркашты. Бул жерде exhausted tired ордуна колдонулду. Окей, кийинки сүйлөм. She was exhausted but couldn't sleep. Ал чарчаган болчу, бирок уктай алган жок. Үчүнчү пример болсо: We are all exhausted after the journey. Биз жолдон, саякаттан кийин баарыбыз чарчадык. Төртүнчү сүйлөм болсо: You look exhausted. I hope they are not overworking you. Сен чарчаңкы көрүнөсүң, усталый. Мен үмүт кыламын, алар сени катуу иштеткен жок деп. Урматтуу англис тили сүйүүчүсү, бул рубрика сизге жакты деп үмүт кыламын. Биз силер менен бирге алдыда антоним, синонимдерди мына ушинтип сүйлөмдөрдү түзүп практика кылабыз. Менин Инстаграм, YouTube баракчамда пайдалуу маалыматтардын баары бар. Андыктан катталыңыздар, лайк коюңуздар, башкаларга бөлүшүңүздөр, активдүү болуңуздар. Урматым менен мен, Рахат.